Анда мен айланып келдим мекенге, иним, амандашайын өз элге. Агылып түшүп жатабыз бир кестең алыптар аккан өзөнгө. Сен дагы биргең ээрчишип, калыстын аксынынан өтөм де. Анда биз болгондон кийин коного агайын тууган эл менен амандашып коелу. Биринчи чыгып жатабыз, демек, саламдашып коелу. Шамалда мындан аркырап, мен болсоң үшүп атам калтырап. А маңдайымда, карачы, жүзү нурдуу кыргыз эл жыйылган экен жаркырап. Булардын берген батасы жан дүйнөбүзгө өзгөчө жакшы таасир калтырат. Анда мактанып айтам саламды: калкым, мал башыңар аманбы? Жабылатында тургандар, жан башыңар аманбы? Тике карап тургандар, өтүгүңөр аманбы? Тетиги көк ала чөптөң отургандар, көчүгүңөр аманбы? Албетте, акын катарың эмне көрсөм, ошонуң айтсын алы каралды. Анда кабыл алгыла бүгүн ээрчишкен эгиз балаңды. Мына Таластын төмөн жагында суу үчкө бирдей бөлүнгөн суулум аймак айылда, аркабызда дал ушул мектебинин залында элдин баары келди деп, эл келгенин белгилеп, мынакей райхандай болгон атамдын 100гө жашы толмок деп, эгер тирүү болгондо кылым жашта болмок деп, элдин баарын чакырып, элдин баарын батырып, бар пейили дал ушул элибиздин ачылып турган кезин ырдайбыз. Той өткөргөн кыргыз эл жыргал кезин ырдайбыз. Жети облус жеринен, мына айтылуу Нарын элинен болоттой элим бул жерде кантип ырдабай коем эми? Мен ушундай инилер менен бири чыгып, мен дагы кыргыз элинде бактылуудай сезилем. Маңдайымды карачың, ушулар кыргыз элинин аксакалдуу атасы, ушулар кыргыз элинин ак жоолук жандоң апасы. Биздей болгон балдарга кабыл болот батасы. Алардан батаң алышса, биздей болгон балдардын күмүштөн болуп такасы, ыймандуу болуп балдары, ата энелердин эч качан кир болбосун жакасы. Анда эмесе силерге айтылып кетсин бу акындардын ар кандай сөздөрүнүн дынакасы. Азыр жанымда болот, сайрасын бул көпчүкөнүн сакасы. Көзүңөр көрүп тургандай, бул жакшы ичиктин жакасы, аталардан келаткан асыл жоргонун такасы. Ушундай асыл балага элимдин кабыл болсундой батасы. А мен болсо сагынып келдим силерге. Сагынганда мекендин мен үчүн кооз көрүнөт жылааны менен бакасы. Жылаан менен бакасы кооз көрүнүп жаткан соң, кандай болот, билбеймин, калганын айтып нетейин. Агайын тууган көпчүлүк, амандашам десейин, эмиң айланайын, болотум. Бирге карасам, болотсуң, бирөөлөргө боокасың. Сен жалпакындан болосуң, жакшылап туруп комуздун таап алсаң нотасын. Азыр агайын элиң кашыңда баа берип сендей акынга, акындар эмне деп ырдайт экен деп эл журтуң күтүп жатыр да. Мен болсо болом Таластан, а сен Нарындан келген инимсиң. Мен болуп берем ырайхана, сен ээрчип жүргөн мидинсиң. Бүгүн агайын туугаң ырдап көр, арышың сенин билинсиң. Болот келип чыкты деп, ал акынды жыкты деп, алакан чаап, мына бул агайын журтуң сүйүнсүн. Амандашып той эл менен, алыкең акылдың дайра булактай. Кайниси менен бир чыксаң, агам жанында турат кубаттай. Анан жаныңда жүргөн иниңиз жаныңа дайым ынакпай. Калтырабы коркуп баратам, алыке карышкыр көргөн улактай. Эң алыкең, алыке, сен чынарсың, мен чырпык, сен тынарсың, мен чымчык. Болбосо эс мен чымчыкмын, сиз бүркүт да, мен чырпыкмын, сиз түркүк. Анан чоң болуп туруп ушундай иниңен чочуйсуң жестене үркүп. Эмесе Байдыл эр Айхан менен Доймидинде айтып өттүң бу жерден, мен дагы ошол жагында кошулуп кетем жанага, өзүңүздүн жаныңдан жанага жошулуп кетем бу жерден. Анткени өмүр деген момундай, кээ бир кезде тигиндей өткөрүлүп карачы, өтө берет билинбей. Ээрчитип келдиң иниңди Райхан менен Мидиндей. Ал эми ушул жерге карасам, мына жылдыздар жаап асмандан, жылгага түшүп адашкан аалыдай агам чыгып бир айтып турса дой санаттан ырдашып байке кетет бүгүн Райхан чыккан Таластан. Ал эми капталымдан олтурган жестем менен айтышсам, өзүмөн өзүм батамбы? Жеңал акынды көргөндө мен артымды көздөй качамбы? Көбүрөөк кордоп ийсеңиз, эжемдин алып кетип каламын, кор болуп жесте каласың өзүң жууп көйнөк жакаңды. Эжемдин алып кетет деп, бул эмне болдуң алынын кайнисинен укканы. Алыстан эмес турбайбың алынын көрсө душманы. Инисин алып кетем деп койсоң, ээрчип кете беребиң эмнен арындын кыздары. Ой, сен эжем деп анча жабышпа, чыккан кыз чийден тышкары. Угуп тургайным кебиме, мына күбө кылып жатасың күткөн кыргыз элиңе. Нарындын кызы болчуң илгериң, эч качан кетпейт, ал азыр Манастын болгон келине. Таамай айтам, угуп ал, ал Таластын болгон келине. Албетте, мен да бир кезде алмадай бала чагымда кең Нарынга барганмын. Ашкемдин жолун жолдойм деп, эстекемди колдойм деп, Нарындан аял алганмын. Ошентип жүрүп байкабай капканга түшүп калганмын. Келген элдерден кеп уккам, билесиңби, нени уккам? Нарын жайлуу көп уккам. Нарындан аял алганга кайта кайта эт, май, сүт көп келет экен деп уккам. Ошого барып атайын Нарындан алып ал делем. Албетте, алың ал сөзгө көнгөн жок, оюңдун алы бөлгөн жок. 6 ай катар эт келди, бирок андан кийин келген жок. Антсе да акын катары сага окшогон кайнымды билсин деп айтып жатамын. Эртең кайын журтка жеткирип жүрсүн деп айтып жатамын. Андай деле маселе жок, агайын тууган көпчүлүк бир аз күлсүн деп ырдап жатамын. Акын болгондон кийин көңүлүн элдин ачамын. Айланайын, иничек, сен да жылдыздай болуп жанып кет. Көпчүлүк турат бу жерине, артыңа чыйыр салып кет. Агайын тууган элиңден ак батасына канып кет. Бартер болуп алалы, калкымдан жаксаң эгерде, бир сулуу тандап алып кет. Алыке, кыйыткан сөздү билбейсиң, сен калп эле мени тилдейсиң. Кармашып турган сиз менен кайныңызды той ким дейсиң? Ал эжекем деген эжекем, эжекем болот берекем. Эжемди жаман деп айтса, мен жестем эмне десем? Бул жагы болсун тамаша, ар нерсең албай көңүлгө, айталар Айхан жөнүндө. Мына шаңдантып жүргөн эмеспи шаар менен элеттүү. Ошондой Райхандай болгон акындар дагы да бизге керектүү, ошолордун ырларын окуган болот эң эстүү. Райхан менен Байдылда ыр үчүн туулган эмеспи. Ал эми ушул жерде олтуруп алып ой курган, мына салаасы кетпей сакалдан, салттуу карың атанган, божура сүйлөп, мырс күлүп, бошобой оозу макалдан. Мына аксакалдар келиптир, болбосо небере жууп кетирген көөнүндөгү арманын. Ал ойносо кош ойноп, унутуп калган карганын, уулдун багып балдарын, келинге берген жардамын. Апаларым олтурат, апаларым бар болсун, анткени Райхандай акынды энелер төрөйт эмеспи. Ушул жактан, Алыке, иниңе берип өткүн кеңешти. Алыкең ошол, Алыке, мына коштуңуз элге салымды. Карачың, Алыкемдин карачы, арышы дагы арымды. Таластан ой кыздың ал дедиң, бирок ким төлөйт, байке, калыңдың? Ер жигит деген негизиң, ай, айтайын сөздүң оболу. Жаралам десең, Кыргызстан мал аясаң болобу? Каршыңа душман келгенде жан аясаң болобу? Кошунаң ачка жатканда сен нан аясаң болобу? Маңдайыңда Райханды тапкан эл жатат, агайын тууган оногу. Азыр саған айтайын, алты ооз арткан ырсабың, алты кыздын Кыргызда калыңынан жогору. Мынаң агайын тууган элиңиз ак батаны жайышат да, ак батаны салышат да, сага окшогон жигиттин ардактап тосуп алышат. Силерди бир аз күлсүн деп, эстеп айтып жүрсүн деп, акын катары кичинде айтып кеттик түркүн кеп. Эми Райхан деген ким болгон? Райхан деген билемен, маданияттын жүрөгү, эстебес болсо тил болгон. Экөөсү бирге биригип, элине бийик үн болгон. Эстекем талант алып эле, ал акындын эмес запору, анткени Эстекемдин артындан Райхан болчу мотору. Бирин бириң экөөсү толуктап турган жан эле. Өздөрү кетип калса да, өнөрү кыргыз жүрөгүндө жашап келатат дагы эле. Ушундай болсун деп тилейм бүтүндөй таланттуулардын баары эле. Айланайын, бул жерде азыр сен айтып кеткендей аксакалдуу аталар, мынакең ак көйнөктүү энелер эсен турганда Райхандай акындын асылдары төрөлөр дагы, агайын тууган калкына жакындары төрөлөр. Эми Райхан, биздин Райхан атабыз деп жатабыз, атабыздын ыр менен мактап дактап калкыма жатабыз деп жатабыз. Негизиң артынан эр жигиттин парыз экен андай аксакалдардан баталыш. Агайын тууган көпчүлүк таланттуу жолу уланат, таланттан дагы бергин деп Кудайдан күн түн суранат. Ушундай агайын тууган калкыбыз, элибиз аман болгондо далай Райхандын көбүн чыгарат. Айланайын, инимсиң, ачылган кызыл гүлүмсүң. Өзүң менен бири чыгып, мен да тоодой болоттуң үмүтүм. Мен үчүн тоодой кубаныч сенин жанымдан эсендөө жүрүшүң. Агайын тууган эч качан тартпасын деп тилеймин биздей акындардын күйүтүн. Акындарга арыбак, булар арнаша берсин сүйүүсүн. Эми бакылдай берип нетели, ырдай берсе бизге окшош акындын тили эки эле. Биздикинен чоңураак бул кийинкилердики беш эле. Алардыкынан да чоңураак тиякта толуп жаткан акын бар, алардын тили жетели. Жетели кызыл тил менен 2 саат бизге жетеби? Убактыңарды кечке биз ала берип нетели? Башкалар келип ырдасын, агайын журтум тыңдасын. Уруксатты берсеңер, ушуну менен кетели.